Бүгүн 31-май 2022-жыл, Бишкек шаары. Жамгыр аябай катуу жаап, бүт эменин баардыгы, дарактардын баары жашылданды. Элдер жок паркта. Фучика паркта жүрөбүз Жылдызбек экөөбүз. Экөөбүздөн башка адамдар бар эми, саналуу эле. Биз болсок экөөбүз күндүн суугуна, жамгырга карабай чыкканбыз паркка. Таза аба менен это дем алалы деп. Сонун бүгүн Адилеттин туулган күнү. Адилеттин туулган күнү бүгүн. Адилетти куттуктап, гриль жасап, пловду басып коюп, эшикке чыктык эс алууга. Ошо менен убакыттар зымыраган куш болуп учуп атат. Убакыттар өтүп атат. Ар бир күн, минута, секундалар ошол күндү берген, ушул жамгырды берген Кудайыбызга рахмат, сактап турган Кудайыбызга рахмат. Ыраазычылык келтирем. Парктын ичи азыр караңгы болуп, сулуулугу көрүнбөй жатат. А так могу дарактардын баары жапжашыл болуп, сонун болуп турган. Карачы. Капкараңгы болуп көрүнүп атат бирок ошо. Ошондой, баарыңарга ысык салам Бишкектен. Сонун баары.